Саламатсыздарбы, урматтуу сөз төрүнөн орун алган угармандарым. Сиздер үчүн ободо белгилүү жазуучу Ахмат Карбай уулунун Садыраке китебин окууну сунуштайм. Эмесе аталган китептин мыйзам жолунда бөлүгү. Басып алуучулар тездик менен сойлоп кирип, улам элге жакындаган сайын жылаандай жылып, жакадан чыгып, Ала тоонун саласындагы момун элдин моюнуна уролду. Сабаган жүндөй бирин деген элдин омурткасын он бөлүп, айласын түгөттү. Ормон Балбай бийлиги оодарылганы менен анын талкаланган бөлүктөрү сандырактап орус төбөлдөрүнө кол созуп, түлкүдөй кыйшаңдаган бугу Зарыпбек Балбайды оруска кармап берип, ага султанат алды. Сарбагыштарды кайрып, Үмүт аалыгадагы султандык даража айгарды. Эки бирдей эргул бар тапкан элдин ырыскысын Алматы улугунун колкосуна уруп, даражасын сактап калуу үчүн жанын аяшпады. Үмүт аалы султандык даражага ээ болгон күндөн ай өткөрбөй төрөгелди кол жыйып, өч алуу максатында нарындагы тыным сейиттерди чапты. Туу арасындагы жолборс мүнөз тоң моюн элди Вернейдагы улук төрө дагы жарыла түшсө экен деп шылтоо издеп турган чакта бул окуя отко май чачкандай эле болду. Орус төрөлөрү Зарыпбектин арызын колдоп, мыйзам бузган Сарыбагыш Үмүт аалы төрөгелдине ооздукташ үчүн 200 аскер берди. Зарыпбек өзү 1000 кол жыйып, Үмүт аалы төрөгелдиге каршы аттанды. Үч бөлүнгөн кол бул элдин таш талканын чыгарды. Мал мүлкүн талап Келин кызын олжолоду. Үмүт аалы таласка кире качты. Төрөгелди ат башы тарапка ооду. Жумгалдык саяктар арага түштү. Зарыпбек бул жолу элдин суроосу боюнча чабуулун убактылуу токтотту. Зордун түбү кор деген ушул. Үмүт аалынын жели чыгып, Кочкордун сары сазындагы туугандарына келип кошулду. Орус баскынчылары уруу-урууларга бөлүнгөн элди бири-бирине жедирип, Өткөн жорукту дагы бир козгоп тынчыды. Узун аркан уруу бирдиги ушинтип кулады. Сарыдан айгыр салганы айран ашка кең болдук, Зарыпбек султан болгону сары багышка тең болдук деп ырдады Арыстанбек. Мындан кийин орус падышачылыгы кыргыз элин 6 дубанга бөлдү. Ысык көлгө Калпаковскийдин иниси Акчач УС губернатору болуп келди. Жеңишти колдон чыгарбай, ыңгайлуу учурду пайдаланып, жөө жалаң, ат өгүз, араба менен келген орус мужиктарына суусу мол, отунга бай өзөндөрдү берип жатты. Мыйзамдуу түрдө келгендер отурукташа берди. Ормондун чатагы сууп, төрөгелди төрдөн, Үмүт аалы бийликтен ажыраган жылы Зарыпбек өлдү. Садыр бийликтин түпкү багытын түшүндү. Бийлик эмне экенин билди. Өзүнө берилген даражага куланган жок. Ушул бийликтен пайдаланып, садыр жылдыздай чачылган саяктарды жыйнап, нур дөөлөт жетише албай калган ойду улап, ата конушун кетирейген кең арыгынан эки күнгөй Аксуу, Долоноту, Чоктал, Турайгырга чейинки аймакты бошотуп, элдин энчисин өздөрүнө алып берүүнү чечти. Бул аймакты талашууга акылуу. Анткени Кабатанын кабыры Долонотунун үстүндөгү Ак Шыбакта Чулпан ата мазарында жатат. Бул жерде Нурдөөлөт Ормондон тирүү кезинде сурап алган. Анын жөнү мындай: Кетирекей 9 аялынан 40 бала көрдү. Ошонун эң кенжеси Алыбек болгон. Көчкөндө Алыбек журтта калат. Көч барып конгон жерде бир чөйчөк бош. Караштырса анын ээси Алыбек жок. Кетиреке өзү баш болуп түнү менен көчкөн журтка келсе, Журттан бир канчы карышкыр атып чыгат. Кокуялат, тигил жеп кеттиго деп чаап жетсе, баланын оозунан көбүк чыгып уктап жатат. Баласын тапкан кетирекей чоң той өткөрүп, Алыбекке баш балдарынан артыкча көңүл бурат. Алыбек эр жеткенде атасы дүйнө салат. Кетирекей менен Ормондун атасы Нияз Куда. Ормондон бир жаш улуу кичи аялынан төрөлгөн Санаа бүбөнү Алыбектин агасы үкүгө алып берет. Сана бүбү Алыбектин жеңи аялы. Ошентип Алыбек Ормонго тең Сана бүбүгө карай жолу улуу жезде.
Албектин урмонго жакындыгы ушул. Ошол жылы урмон өзүн-өзү кан көтөрөт. Ички ишине Албекти тышкы жоого төрөгелдени дайындайт. Кече Кененсары Нурузбайдын чабуулунда Албек баштаган урмондун боктурма колу көк ойрокту ашып, кеминге келгенде баскандар колго түшүп жеңилет. Албек жыйган колду таратпай, кашкелеңди алып, отар, атар, чыганак аймактарындагы казактарды чабат. Мал башын бурбаган бул өзүн жылкыга бай, оокаттуу эл экен. Миңдеген жылкы олжолоп, чабуулу уланат. Жолунан сулуу тору ат минген, башында үкүлү такыя кийген сулуу кыз чыгып, атынан түшүп, Албек баатырдын жолун тосот, камчысын боорна алып. Баатыр ага, башыбыз тартуу. Мол олжоңузга барбыз. Мындан аркы кылыч кыныңызды кыйыңыз деп өтүндү. Адатта аял кишинин минтип жолдон чыгышы жоо сүрөөгө болбой турган чоң арым, каскак, жолго каршы келген адат, салт. Кызды өлтүрүү шаар бузганга тете кесир. Эр кесири элге деген кеп бар. Албек жортулун токтотуп, бул кызды никелеп алууга ниети кетет. Баатырдын бул оюн түшүнгөн кыз. Баатыр ага, мен олжо катын болгум келбейт. Тукумуңузга шек келтирип аласыз. Мени үйүмө жиберип, салт жолуңузду бузбай, кудалап келип алыңыз. Бул шартка көнбөсөңүз, агабыз Карга Баатырга элчи жиберип, менин атымдан салам айттырып, бул шөкүлөмдү берип, менин себимди алдыртыңыз дейт. Кыздын сунушун кабыл алган Албек Карга Баатырга киши жиберет. Кыздын аты Жийдекан экен. Себин алып келген агасы Карга Баатыр карындашынын атын уул бала коюп, олжого түшкөн жылкысын кайтарат. Бул сөз ормондун кулагына түшөт. Ормон ал кызды себи менен айылына түшүрүп, өзүнө нике кыйдырат. Албектин ормонго таарынычы ушундан башталат. Албек өзүн ээрчиген 30-40 түтүн эли менен ормондон кетет. Ормон өлөрдөн бир жыл мурун бугулардын бийи Боронбайды кыстайт. Боронбай мени кудам деп санаса, кара саяк менен сары саякты эли журту менен колума салсын. Колтуга чыканын койсун. Ага көнбөсө ат куйругун кесип кудалыктан кетишемин. Төрт баласы менен кызымды чакырып алам. Ат жалынан от чыгарып ордосун бузам. Экөөнүн бирин тандасын. Ормондун бул опузасын Боронбай Белек, Арык, Кыдыктын билермандарын чакыртып айтат. Албек менен Нурдөөлөттү эли менен ормонго берели. Нары сөөкбүз, бүлөөбүз колубузда турат. Агарып көгөрдүк, уул кызыбыз бар, каныбыз аралашты. Иш оңолгондун ити чөп жейт, ормондун ооматы келип турат. Нааразылашпай, бер дегенин берели дейт. Балбай өмүр жанек молду болушпайт. Өкүнүн ажыроо деген сөз текеске барып, тенти бөл деген кеп, ормон эртең жерди бер дейт, бүрсүгөнүм мени да бер дейт. Ормон кудаңыз болсо, өз бетиңиз часыйлашыңыз. Биз дагы элбиз. Караганга чымчык корголойт. Караганча жокпузбу? Дешип, Тилекмат, Дөөлөс, Сартакелер калыс сөздөрдү айтышат. Талаш эки күнгө созулат. Боронбай жалпы элге салып, тигил төртөөнү элдин күчү менен тыйгысы келип, күрмөнтүгө топ чакырат. Бул кабарды уккан Нурдөөлөт намысына келип, түнү менен аттанып ормондун айылына, кырчынга таң сүрө жетет. Ормондун үйүн курчаган үч киши кайтарат. Жерге жарык киргенде күзөтчүлөр найзаларын кырчоого кыстарып, үйлөрүнө кетишет. Нурдөөлөттүн сапары дал ушул мезгилге туура келип, атын мамыга байлап үйгө кирсе, ормон төшөгүндө телегей сүзүлгөн бозонун гүлүн ачкарын ичип отурган экен. Ормон аяк менен бирди тартып жиберип, экинчисин жанына койгон кезде жаракчан алып Нурдөөлөт үйгө кирип келет. Карып күрүп кирип келген жарактуу кишиден чоочуган ормон ордунан тура калып, керегедеги кылычына умтулат. Келген киши салам айтып киргендиктен таарынганын билгизип тетире карап кетет. Нурдөөлөт отура калып ормондун жанында турган аяктагы бозону тартып жиберет. Байбиче өзүнө куюп келген бозону да жутат. Ормондун өз аягына куюп келген бозону дагы Нурдөөлөт колго алганда ормон. Ой, бул эмне? Деп сурайт.
Yeganım, menin kanımdı suratıpsın? Göbürök çıksın debele deyit. Ormon gülgün bol. Bali, özümdü tartkan göz ölüm. Jaraysın azamatım. Oyşamen, kayda jürot, çakırçı. Nur dövletti konuğu yugo girgissin. Dep sıylap ızattayt. Nur dövletim, sen ümit alıminen dost bol. Ağan alıbekte jöngü sal. Menden ketken çekilik bar, anı geçsin. Sana bübü koynunda jatpaybı. Anı menen menin bir tuğançılığım jalğanbı? Açuusunan jansın. Buğu sarbağıştan tandağan kızın alıp bereyin. Dep Nur dövletkü özünün kara jorğosun mingizip töö jeteletip çıkardı. Kün beşin bolıp kalgan kezde ormondun buyla çoybos buğrasın jetelep Nur dövlet gürmöntüdögü jiyindin janınan ötöt. Anı görgön bürü. Siler Nur dövlet ormongo baylap berebiz dep 3 günden beri oğulup jatasıñar. Nur dövlet ormondun kara jorğosun minip buğrasın jetelep kelatpaybı deyit. Balbay ordan tura kalıp kolun sereptep karap öz oğlu moynoqo. Bar, meni çakırıp jatat de. Kıyıktansa oşol jerde jaylap sal dep jönödü. Moynoq barıp salam aytıp atam sizde çakırıp jatat deyit. Balbay gözüne jaş alıp bul buuran emne deyit dep surayt. Ee, meni ormongo baylap berebiz dep jatıpsıñar. Baylatpayle köçüp keteyin dep ormondun buurasın jetelep kelatam. Toğunar menen jürgülü, ajıraş ayak bereyin, dep kakışıktaydı. Tilekmat Sartakeni karaydı. Sartake. Kuda jönü bir başka, kudağı jönü bir başka, dostun janı birge, ağayındın malı birge, jayetta at kualağan ayğırdan, kolun asırağan kunan artık. Borınbay ökümündü özün al. Balbayım bağın açılsın. Nur dövletim, ata tapkan konuştu, aram siydik oğul buzat. Jatıbız emessin, jalan seni kıybay. 3 gündön beri ağaların janjaldaşıp jatat. Balbay başın sayıp, Boronbay menen çılbır kırkışa turgan boldu. Sen getsen, buğ elinen bel getet. Köl karkıra jer getet. Albektin abirin sakta. Kalğul kapşıtında tügül, sayak tuğurduk bolıp tırat. Kettik dep, Sartake attandı. Tilekmat koşu getti, jiyin taradı. Ormondun maksatı 100 000 jılkı kütüp, jay otuna karkıranı, kış otuna ezeli kar tüşbügün sarı jazdı eyelip, bularды tekeske sürüp, küngöy alatoonu eyelegen sayaktardı san jılkının artınan saluu bolucu. Ormondun aloyu atkarılbadı. Nur dövlet alıbeke eye bolalbadı. Orus padişatçılığı aң sezimdüü, bekem, uzak jaşay turgan turuktuu el tüzüüdön baş tarttı. Balbaydın ölümü, Tilekmat'tın türmögö düşüşü, türkü eldin berenesin getirdi. Orus sayasatına jamıngan jaңы başkaruuçular çıktı. Şaylana turgan boluştarga öz elin özü başkara turgan, kanday jazalasa oşondoy güçkü ee, eldin ezelki zaң жолун күчөтүп, тогузда payıp, 60 tok kesүү укугун колдоду. Элдин салтында жок жер котор, каталушкага камоо, сүргүнгө айдоо өңдө жаңы мыйзам киргизилди. Жерди картага түшүрүү жумуштарында жүргөн орустар жер ченөөчү төрөлөр аталды. Келгиндер тарабынан арыз түшсө же өзүнө бирөөлөр кыянатчылык кылса, болушту баш кылып жазалоо укугу берилди. Орус келатат десе, ыйлаган баласы оронуп, катын чыгданга, эркек караганга жашына турган заман чыкты. Салык өлчөмү миң түтүнгө негизделди. Бөлүнгөн болуштуктун түтүнү миңге жетпесе мейли, ошол миң түтүн элдин салыгын төлөйт. Миң түтүндөн ашык болсо, саны такталат. Ар бир саны эсептеги түтүн 5 теңге төлөөгө тийиш. 1 теңге жараган соолук кой же 1 ирик баасы. Демек 1 болуш эл жылына 5000 кой салык төлөйт деген сөз. Бул салык белгиленген мөөнөттө казынага түшпөсө болуш жазаланат. Элдин көчүү, конуусу, кыштоо, жаздоосу болуштун уруксаты менен болууга тийиш. Россиянын эркиндик деген мыйзамы ушундай кыйшак табас, кылтак зым болуп бекиди. Карагайдын таңында элик болдук элибиз. Каптаган тузду көтөргөн көлүк болду элибиз. Башка чапса былк этпес өлүк болду элибиз деп ырдады Арстанбек. Ушул жыйындан садырды ээрчитип келатышкан Булан, Эгенберди, Солто, Багышбек,
Кендирбайлар, азыркы Шыкмаматтардан тараган саяктардын билермандарынын тобу каралуу отурган буруучанын үстүнө түштү. Булар Каракулго баратканда Нур Дөөлөткө Куран окутканы Калкандыкына кайрылган. Калкан агаларын буруучанын үйүнө Нур Дөөлөттүн кара чамгарагына конокто узаткан. Буруучан Садырдын болуштук даражасын куттуктап, Нур Дөөлөттүн кийилелек суусар тебетейин кийгизип чыгарган. Болуштун башындагы кайруусу карыш келген кара күрөң төрт суусардан сырттап тегилген. Бул тебетей Садырдын сөйлөтүн өргө сүрөп, болушка жарашты. Караколдон кайтканда узун тору ат Нур Дөөлөттүн мамысына байланды. Булардын келерин билген буруучу камдуу отурган. Калкан чакырылды. Өткөндө Нур Дөөлөттүн ашын берүү кеңеши ушул күнгө макулдашылган. Орус өкмөтүнүн мыйзамы кандай чыгат, ошого карай иш кылалы дешкен. Бул кеңешке Нур Дөөлөттүн жакын туугандары Жорук уулу түгөл катышты. Нур Дөөлөттү узатуу аземинде түтүнүбүз чогу болбой, кемибиз көп болуп, конок сыйыбыз комсоо өттү. Эми Нур Дөөлөттүн ашын жакшы өткөрөлүк. Нур Дөөлөт төрт аташык маматка бирдей калыс адам эле. Кана эмне айтар сөзүңөр бар деди Садыр. Отурган элден мындай кылалы деген киши болбоду. Садыр бул отургандардан пикир күтпөй эле буйрук айтты. Аш жер ортосу 3 долонуту да өтсүн. Кабат анын кабыры кайда экенин эл билсин. Үйлөр ак шыбактын астындагы Чолпон ата мазарына тигилсин. Аңылдак, Акылбек, Бакачы уруулары 150 үй тиккиле. Союшуна 150 жылкы, 250 кой дайындагыла. Союлуучу малдар семиз болсун. Кой куйкаланат. Кожоярлар 30 үй. Бөлөкбай атанын балдары силер 15 үй тигесиңер. Калган казак тукуму Жаманбай, Катаган туугандар. Силер 20 боз үй тигип келесиңер. Белек туугандар бери болгондо 15 үй тигип келет. Сөөк тамырдын кошумчасы болот. Кенжебай, Чормон, Жунуш, Алыбай, Атбай кесин көтөрсүн. Башбай кени, Бакачылар, Ырыс менде сайсын. Мындан тышкары аш тамак бышыра турган бирден үй тигилсин. Идиш аяк отун суусу менен келсин. Союш өзүңөрдөн. Калганын ушул аш берилер айдын алдында сүйлөшөбүз. Быйыл жыл жакшы чыкты. Мал төлү эсен. Эл жайлоодон чыкканга булан сен кенжебай агаңды башкылып, чиркей туугандарыңды шалбаадан көчүрүп, чоң байсоорондун үстү таштактан жай бересиң. Жайсаң, сен казак тукуму Жаманбайды тамга тосордон көчүрүп, 3 долонуттан конуш бересиң. Багышбек сен ат башыдан төлөгөндү баш кылып, Бокотой туугандарыңды көчүрүп келип, Торайгырдан кыштоо бер. Чүйдүн кызыл суусундагы барактарды өзүңө коңшугондур. Котур акенин агалык жолун сыйлап, ат башыдан өзүм көчүрүп келемин. Күзүндө берилүүчү аш эл түгөл көчүрүлүп келгенде гана көркүнө чыгат. Баатырдын арбагы ошондо гана ыраазы болот. Калкан, сен мында отурган Жорук уулу жана сени менен кошо отурган калкан бакачылар. Ушул журтуңардан козголбой аза күтөсүңөр. Качан аш берилер күнү долонотуга көчөсүңөр. Бул бүтүмгө баары макул болушту. Бурулча тушалып турса да, кирсиз таза пикирин ичинен билгизип, көңүлүн жубатып ыраазы болду. Сиздер жазуучу санжырачы Акмат Карыбай уулунун Садыр аке китебинен мыйзам жолунда баянын уктуңуздар. Китептин уландысы кийинки чыгарылыштарда. Окуган Кипариса Сурахманова. Китепти аудиолоштуруу демилгеси Ахмат Карыбай аксакалдын Кубанычбек уулунун үй бүлөсүнө таандык.